Компьютердик оюндарды аябай жакшы көрөм. Кандайсыңар, балдар? Биз оюн ойногуч ойноп атабыз. Азыр менин кезегим. Секир аттан, бол, бол, ат, секир аттан, бол, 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 мына ат. Дагы кичине, мына утулуп калдым. Ушул компьютердик оюндар мени тажатып ийди тим эле. Эмне үчүн? Менин үйүмдө оюн ойной турган ойногуч бар. А мен компьютердик оюндарды аябай жакшы көрөм. Менин оюн ойногучум жок. Жок болсо эмне кылайын? Марат, алмашпайлыбы? Сен мага оюн ойногучуңду бер, а мен сага Эмнеңди бересиң? Китебимди. Чоң китеп. Атамдын бир шкаф толтура китеби бар. А китебиң эмне жөнүндө? Билбейм, окуган эмесмин. Мейли, алмашса алмашалы. Алып кел китебиңди. Азыр үйгө чуркап барып алып келе коем. А мен оюн ойногучумду алып келейин. Мен оюн ойногучту алам, мен оюн ойногучту алам. Кандайсыңар, балдар? Актан, эмне кылып атасың? Ой, кандайсыңар, достор? Китеп алып атам. Китепти эмне кыласың? Окууду билесиңби? Жок, оюн ойногучка алмашып атам. Кандай оюн ойногучка? Кандай түшүнбөгөн немесиңер? Төмөнкү айылдагы Мараттын оюн ойногучу бар экен. Ошонусун китепке алмашууга макул болуп атат. Кандай китепке? Айырмасы эмне? Китептин баары кызыксыз. Ичинде тамга толтура, а сүрөттөрү жок. Эй, мен да китептен эч нерсе түшүнбөйм. Мына бул китепти оюн ойногучка алмашып салам. Биз да сени менен чогуу барабыз. Бизге да оюн ойногуч керек. Анда чуркадык. Саламатсызбы, чоң ата? Саламатчылык, чүрпөлөрүм. Каяка баратасыңар шашып? Алмашканы баратабыз. Ооба, мына бул тажатма кызыксыз китепти оюн ойногучка алмашып алабы деп атабыз. Эмне үчүн китеп кызыксыз экен? Жалаң эле тамгалар турбайбы? Сүрөттөрү жок. Китептер кызыксыз, а ойной турган ойногучтар аябай кызыктуу. Анда баргыла, чүрпөлөрүм. Жакшы калыңыз, чоң ата. А мен силерге жардам берем. Китеп, китеп, мени ук, тамгаларың айлансын татынакай сүрөткө. Саламатсыңарбы, балдар? Кандайсың, Бермет? Эмнеге капа болуп атасың? Мага кызыксыз болуп атат. Эмне үчүн кызыксыз болуп атат? Баары кетишти да, а мен үйдө жалгыз калдым. Эмне кылаарымды билбейм. Ошон үчүн кызыксыз болуп атат. Сенин көңүлүңдү кантип ачыш керек? Балдар, Берметтин көңүлүн кантип көтөрсөк? Берметке китеп окуп бериш керек. Биз китеп окуй албайбыз да. Чоң ата тамгалардын баарын сүрөт кылып салыптыр. Китеп сыйкырланып калыптыр. Берметке сүрөттөр көрсөтсө болот. Китеп сыйкырланып калдыбы? Азыр текшерип көрөбүз. Туура айтыптырсыңар. Тобо кеч, бергилечи, мага дагы көрөйүн. Эмне экен? Эмне бар экен китепте? Азыр сага окуп беребиз. Мындайча айтканда, айтып беребиз. Ошентебиз. Бир бала менен бир кыз болуптур. Алардын досу бар экен, такай. Таң калыштуу, тим эле биз жөнүндө жазылгандай экен. Анан алар бир жолу саякатка чыгышып, баспаган кызга келишипти. Мен турбаймынбы? Анан дагы эмне болуптур? Тигилер ал кызга китеп окуп бере башташыптыр. Кызга аябай жагып калып, өзү окугусу келиптир. Туура айтасыңар. Биздин бир шкаф толо китебибиз бар. Рахмат, балдар. Эми мен мындан ары өзүм окуп, сүрөттөрүн өзүм көрөм. Жакшы кал, Бермет. Жолго чыкчу маалыбыз болду. Жакшы баргыла, балдар. Аябай кызыктуу китебибиз бар турбайбы? Чын эле ай, мен мурда билбептирмин да. Анда башка китептер да кызыктуу болуп жүрбөсүн. Дагы баягы Актан менен Акылайбы? Китеп көтөрүп алышыптыр. Кызыктуу китеп болсо керек. Буларды алдап туруп, колго түшүрүп, анан китебин тартып алыш керек. Ошентпесем элеби. Ой, караңгы турбайбы? Мен да корком караңгыдан. Башка жол жок да. Келгиле, үңкүргө кириш үчүн эмне кылыш керек экенин ойлонуп көрөлү. Коркунучтуу болбогудай болсун анан. Кичинекей мушук алып алсакчы? Кереги жок, мышык да коркот үңкүрдөн, анан биз да коркобуз. Табак алып албайлыбы? Карасаңар, аябай кооз табак экен. Такай, караңгыда табак кантип жардам бермек эле бизге? Туура айтасың, табак жардам бере албайт да. Анан эмне кылабыз? Карагылачы, жарык бергич. Эгерде биз аны күйгүзсөк, үңкүрдүн ичи жарык болот, анан биз коркпой калабыз. Туура, мурдатан ойлонбоптурмун да ушуну. Жарык бергичти алалы. Рахмат, балдар, силер бизге аябай чоң жардам бердиңер. Жүргүлө эми. Мына эми коркунучтуу болбой калды. Колго түштүңөрбү? Бул эмне болгон үн? Ой, карагылачы. Ой, мен корко баштадым, ой. Токто, такай, азыр бир нерсени ойлоп таба калабыз. Келгиле, бул ташты түртүп көрөлү. Балдар, жардамдашкылачы бизге. Мына бул ташты түртүшкүлөчү. Келгиле, чогуу түртөлү. Бир, эки, үч. Дагы, дагы, дагы. Жулган жок. Эмне кылабыз эми? Китепти ачып карап көрбөйлүбү? Балким, китептен табабыз жардамды. Азыр, азыр. Тишти кантип жууш керек? Көнүгүүнү кантип жасаш керек? Аларды башка убакта жасайбыз. Азыр биз үңкүрдөн чыгышыбыз керек. Мына, мына, вертолетто кантип учса болот? Токойдо кантип адашпаш керек? Үңкүрдү изде. Телевизорду кантип көрүш керек? А мына, үңкүрдөгү ташты кантип түртүп чыгарса болот? Таптым! Айтчы батыраак. Көтөргүч жасаш керек экен. Ал эмне, таттуубу? Жок, такай, көтөргүч ташты түртүп чыгарганга бизге жардам бере турган нерсе. Татаалбы? Жок, татаал эмес. Бияка башка таш төшөш керек экен. Даяр болду. Эми чоң таякты алып туруп, бияка салыш керек экен. Анан дагы? Эми таякты басабыз. Бир! Ура! Жылды! О, мей, укмуш китеп экен. Көрсө, аябай пайдалуу китеп турбайбы? Укмуштун баары ушул китепте экен. Актан, бул китепти жоготпо, макулбу? Каяка кетип калышты? Чыгып кетишкен экен э. Дагы колго түшүрө албай калбадымбы буларды? Ой, камалып калдым окшойт. Балдар, келгиле, китеп жөнүндөгү ыр ырдайлы. Эй, умий, мен дагы жакшы көрөм китеп жөнүндөгү ырды. Биздин соңубуздан кайталагыла. Китеп акылга дары, аны окушат баары. Китепти окушат Африкада, китепти окушат Индияда, аттүгүл окушат түндүк уюлда. Китеп чоң, кичине болот, ар биринде өзүнчө боёк, ар түрдүү тилдерде жазылган. Китепти алып келдиңби? Алып келдим. Кел анда, алмашалы. Кана китебим? Мен китебиңе башка бир нерсени алмашам, мисалы, мампасига. Эмне болду, Актар? Алмашасыңбы? Жок, алмашпайм. Кечирип кой, Марат. Менин китебим оюн ойногучта караганда аябай кызыктуу. Мен алмашпаймын. Китеп менин өзүмө керек. Өзүң бил. Туура кылдың, Актар. Сен жакшы китепсиң. Мен сени эч кимге бермеймин. Башка китептер да ушундай эле кызыктуу болуп жүрбөсүн. Эй, текшерип көрүш керек. Эртең текшеребиз. Бүгүн кеч болуп калды. Туура, апам үйгө чакырып атса керек. Чуркадык анда. Анан ошондо бала менен кыз көтөргүч жасап туруп, ташты үңкүрдөн түртүп чыгышыптыр. А Тилибай тентек оозунан алдырган бөрүдөй болуп олтуруп калыптыр. Апа, эртең да окуп бересиңби ушул китепти? Окуп бербегенде чактан. Эртең эрте окуй баштайлы, э? Кызыктуу экен аябай. Мына ушунуң жагат мага. Түнүң бейпил болсун, апа. Эртеңкиге чейин, балдар. Күн батты жашыны.